Жериң ушул жер, ашкере кызык олжону ошондон алган гана жери ушул жер. Аңгемегең ушундай, канган жериң ушул жер, ат ойнотуп душманга барган жериң ушул жер, жуугачтылап турушуп, журтулдап уруш кылышып, аны ошондо баарысы ат коюшуп калышты. Атагы Куйбереги Айкөл Манас эрендин ата көй кашка 40 дегени, кыраныңдын 40 кашка, 40ынын жөнү бир башка. Кагыртуусун кыймалап тийип кетип баратат, калай маңгаң ушундай кирип кетип баратат, урту жериң капырдын оюп кетип баратат. Ата сырттан сыргак бир башка, ошондон оң жагына бир чыгып, сол жагына бир чыгып, союп кетип баратат. Ак балтанын чубагы ашыгып кетип баратат, түпөгү жок найзаны дүмөк кылып душманга матырып кетип баратат. Кызык ишкен эрендер канып кетип баратат, кыргынды минтип душманга салып кетип баратат. Тамашагаң ушундай канып кетип баратат, талон иштин ушундай салып кетип баратат. Кара жерге кызылган жайып кетип баратат, калабанын ушундай салып кетип баратат. Кылычтыгындан алышып, кыйкырышып чабышып, кырандыгын таанытып, баягы болжоп көргөн душманы бокко курай сай албас борпоңдордой болду. Эми жолборстордун баарысы ошондо жоолашканын жойду. Эми кара жерди бербестен каптап кирип барды. Эми ата тапташканын жерине таптап кирип барды. Эми тамашаны момундай кылып турган кезинде талап талабы бүгүн оңунан чыгып турган кезинде, уңгусу болот найзаны сунуп турган кезинде, урушту мынтип кыргызың кылып турган кезинде, эри Манастын 40 кашка эрдиги журттан бир башка, Төлөмөндүн төлгөсү, Төптүмөндүн эркеси, төлөгөчү кара төлөгү төгүн эмес өнөрү, ар качандан бир качан акыл тапкан сереги, ырамандын ырчысы, ыр жагынан курчусу, ырысы ырыстуу Манас сөздөрүн ыр менен айтып турчусу, мына ошондо береги бөрү колду бөгөлү бөрөкчөң эрендегени, ырчулушутун ыктуусу, эри Тазбаймат мыктуусу, аты көтөргөн агаяр, агаярдай балбаны, азыркысын душманга ат коюшуп калганы, 40тын башы 40 эле, кылымды бузгандын кылы, ычкырын бекем будурган, карып калган катынын бир күндө бир жылдан эки туудурган, ар качандан бир качан арага бузук чыргылган, аны ошону чыңгылган саламаттын айнакул, азыркысын 40ыны бурдурган жороң ичинде бузукуң эле чындыгы, ошолордун баарысы ойго толуп намысы, азыркысын береги асмандатып айзасын аштап алып баратат. Аңгеменин ушундай баштап алып баратат, сайгандарын артына таштап алып баратат. Эңкейиштен эр сайып эрендери мынчалык. Экөөнү катары тең сайып, жеткен жеринен эл сайып, жетиктери мынчалык, жетөөнү катары тең сайып, шукшурулуп кирдеме, шуңкардан бетери тийдеме, батырлар мынтип кирдеме, башынан бетери тийдеме, басташканда душманын тындым кылып тийдеме, бирин такыр койбо деп, ата бүлүк салган душманды бүлгүндөштүң ойло деп, жарымын такыр койбо деп, жаңжалды мынтип ойло деп, азыркысын барысын жер жүзүнөн бул күндө жое турган кезеги, жексен кылып жезитти кое турган кезеги, алдындагы мингени арып болгон билгени, жебеден мурун сайылган желкедеги жүндөрү, асан ашсындын атта ат эле, адамдан башка зат эле, аны ошону кармашып, ажалга боюн арнашып, дал ошону койбостон, аны ошондон этишип, аямай башын кесишип, мындан нерсе койбо деп, бул бүлгүндүн ойло деп, аркасынан айзаны батырып кетип баратат, аны ошентип береги ара жолдун эрендер ошондо сапырып гана кетип баратат. Боз бүлүтүктүн сазына айдап кетип баратат. Ата мындай кызык бир ишти азыркысын көңүлгө арнап кетип баратат. Качкан жонун аркасы кандап кетип баратат. Калың кыргыз арт жагы чаңдап кетип баратат. Камбулдары бул күндө кайсынысын сайсам деп, качып калган душманын тандап кетип баратат. Желектүү найза момунтип булгап кетип баратат. Жетиктери душманын ылгап кетип баратат. Дал ошентип турганда, талонду мындай кылганда, тамашаны көр деме, талон болуп өл деме, жер жүзүнөн адамды жоёмун деп келгендер, жексен кылып бугунда коёмун деп келгендер, жекең устун мен өзүм боломун деп келгендер, адамзат уругун кырамын деп келгендер, аламатты момундай кыламын деп келгендер, ааламга устун жек өзүм турамын деп келгендер, асмандагыдай тактына чыгамын деп келгендер, периштенин өлтүрүп турамын деп келгендер, безилдеткен турмушту курамын деп келгендер, тозок отун боюна жамынып келген эрендер, тозокуга момунтип багынып келген жексурлар, амалы менен алмаңдын аязга мынтип бугунда тоңгондугу чын экен, каргаша минтип капыстан болгондугу чын экен, как ошонун айынан какмарларды кыргызың жойгондугу чын экен, кан суудай агызып тойгондугу чын экен, бирин койбой өлтүрүп, бүлгүндү гана минтип келтирип, аларды тындым кылганда, азап салып турганда, андагы азапка баткан элдерди ажыратып алганда, аны ошондой бир кызык аңгемеге канганда, туман жаап асманын бербей жаткан жер экен, дал ошондой башкага көнбөй жаткан жер экен, тамашасы. Момундай ошол жерден болуптур. Ойлосоң, кайдан оңуптур? Булут басып, тумандап, тургу турган ылаңдап, ошол жерге бул күндө оёнуң Манас барганда, опсуз кыйын душманга ойронду минтип салганда, адагы жаткан тууганын ажыратып алганга, кененин Манас моминтип келбеди беле жардамга? Жардамын минтип бергенде, жапа тартып, Манастан жан алгыч жезит өлгөндө, атаң Манас бул бириги акалпак кыргыз балдары, атанын колдоп арбагы, аны ошентип жеңгенде, эми журту келип туруптур, чуулап кебин уруптур. Баягы кайгы тарткан мусапыр кары келип туруптур, кайгыга баткан журтунун баары келип туруптур. Мына ошондо бириги «Батырым Манас» деп айтып, башын аган ийдеми айтып бүткүз, ошолор аңгемеге кирдеми. Адамзат уулуна душман болуп турду эле, алышкандын арубак уткан болуп турду эле, ажыдардай оп тартып жуткан болуп турду эле, дал ошентип баарысын сойгон болуп турду эле, ажыдардай оп тартып соргон болуп турду эле. Орок мурун какмарлар орок менен эгинди оргон болуп турду эле, тозокуга утулбас коргон болуп турду эле, тозокудан өздөрү болгон болуп турду эле. Мына ошонун баарына ата жеткен жерден бугунда ата жезитке бүлгүн салдың деп жектешкениң алгын деп, атаң, ата бабам бириги ата абалы башта туруктап жүргөн жерден келипсиң, абалы башта бабалар билген жерден келипсиң. Ата жетимиш атам илгери жер экен деп мекендеп, дал ошону мекендеп келген жерден келипсиң. Бабалар баян биздерге берген жерден келипсиң. Адашып бир кез бабалар чыккан жерден келипсиң, алышып жону бир кезде уткан жерден келипсиң. Угуздор тушунда билген болсоң, бириги бакубат дорон учурда биригишип бир кезде жүргөндөрдөн экенбиз, биригишип душманды сүргөндөрдөн экенбиз. Азап тартып, кайгырып, айрасыздан айрылып, аны ошентип кайгырып бөлүнгөндөн экенбиз. Акыры минтип туугандаш көрүнгөндөн экенбиз, аргамжыдай аныгы өрүмдөлгөн экенбиз. Айланайын кабылан, айбатың артык баарынан, жектешкенге кыргынды салгандардан экенсиң. Ата же өзгөчө кыйын момундай балбандардан экенсиң, бакталайын башыңа орногондон экенсиң, басташканың аман соо болбогондон экенсиң, кызыр шилтен өзүңдү коргогондон экенсиң, кыйрашканың аман соо болбогондон экенсиң. Эмиң өзүңө гана бата берели, өткүрлөрүңдүн бул күндө арбыган экен өнөрү, дайым жүрүп момунтип. Бул дүнүйө жалгандын сыйын көргүн деп айтып, дал ошонун береги чынын көргүн деп айтып, булкушкандын ар качан алгандардан болгун деп, бүлгүндү минтип душманга салгандардан болгун деп, аяламдан өзүңө теңелери душман чыкпасын, теминип душман жыкпасын деп, ошентип бугунда бата берип тур деме, батасын мындай кыл деме. Дал ошондо бириги эли минтип турганда эрмектүү гана кебин курганда, кече бүлгүндү жез салганда, бүлүнү ушул жергеге бүлүк түшүп калганда, күндүн бети жарылып күйүт түшүп калганда, күндүн бетин көрбөгөн күйгүлтүк таратып мөгүдөгөн. Ан ошо кезде кайран журт айдын бетин көрбөгөн азапты таратып мөгүдөгөн. Аныгында жезиллик каалайык ошондой каргашаны дегдеген жерге минтип, о бир кезде бүлгүн салып турганда, бүлгүнүн мындай кылганда, ушул кезде жанагы ойлоп билсең абалы, жердин ээси периште жетик батып кейишке жезили келип турган соң, периштелер ал кезде безилдеп түшүп кейишке асманды көздөп, бугунда учкандыгы чын экен. Аныгында периге акыйкатта жезилик душмандыгы чын экен. Душман кылып ушуну туткандыгы чын экен. Периштени качырып безеткил капырлар мүшкүлдү минтип батырып, периштесин учуруп калса экен деп каалайык каргашага тушугуп, атайы мындай иштерди кылгандардын бир экен. Арамдыкка моюнун сунгандардын бир экен. Дал ошончо бүлгүндү кылып турган кезинде, талон кылып адамды кырып турган кезинде, как ошону перилер көрүп ыйлап туруптур, кабаттап жашын агызып төгүп ыйлап туруптур. Кайгыга минтип перилер чөгүп ыйлап туруптур. Жараткандын айласыз карманып ыйлап туруптур. Жараткан өзүң колдо деп, жардам берер ойду деп, жалбарып ыйлап туруптур. Азыркысын жезитке таңданып ыйлап туруптур. Кара көзү перинин кандап ыйлап туруптур. Как ушентип айласыз зарлап ыйлап туруптур. Көзүнүн жашы көл болуп. Көйгөйгө такыр дел болуп, ата окуй береги, көзүнөн аккан жашына көрсөң бүгүн сел болуп. Дал ошондо периште азапка минтип батыптыр, армандын шорун татыптыр. Айла кетип турган соң, амал келбей буларга, асманга чыга качыптыр. Алты кабат асманга кеткен экен перилер. Төртүнчү кабат асманга жеткен экен перилер. Айла кет, айла кетип, шай түгөп турган экен перилер. Арман кебин ошондо курган экен перилер. Айкөлүң Манас келбесе, Айкөлүң жардам бербесе, аныгында периге азап чындап көрүнөр. Адам уулу жеңилсе, айласыз пери жеңилер. Дал ошентип периште даналап атып, бейишке безилдеп ыйлап туруптур, безеленип куруптур. Түйшүккө минтип батканда, санасы саман көп болуп, сарыбайым тартканда, асманда жатып перилер өлө турган болгондо, азап ишти моминтип көрө турган болгондо, асмандан жашын жамгырлап төгө турган болгондо, мүшкүл башка моминтип келе турган болгондо, жезилик журуту моминтип жеңе турган болгондо, ак жазган чындап бериптир. Айкөлүң Манас келиптир. Алышып жатып бериги, арамдарды жеңиптир. Арамдарды жеңген соң, асмандан булут ачылып, айдын нуру чачылып, көктөн булут ачылып, күндүн нуру чачылып, жерге жарык тийген соң, жерге жарык кирген соң, баягы кундуздай жүзү кулпуруп, жашыл өңү кайрадан жашылданып турган соң, дал ошондой болгонун даналап билип туйган соң, асманга кеткен периште айланып кайра келишке, дал ошондон ойлонуп, даналап минтип ой жоруп, аны ошондой акылы болгон жериң ушул жер, айланып келип жерге конгон жериң ушул жер, кайрадан кайра кайрылып келген жериң ушул жер, кадимки мекен чын жайын көргөн жериң ушул жер, ата какмарларды сойгон эр, канын жутуп тойгон эр, Кабылдан Манас баатырды көргөн жериң ушул жер, кадиксиз көңүл ошого бөлгөн жериң ушул жер, канатын кагып келишип, канкор шерди көрүшүп, алдына келип перилер ата таазим кыла беришип, аны ошондо береге айтат кебин кейитип: «Кагылайын, канкор шер, айланайын, Айкөл шер, атагың адамга билингенден экенсиң, айыгышкан жанынан түңүлгөндөн экенсиң, көкө Теңир мээрими төгүлгөндөн экенсиң, көк жал болуп андыктан». Көрүнгөндөн экенсиң, Жараткандын мээрими себилгенден экенсиң, ак жазгандын кубаты берилгенден экенсиң, ай көл болуп көрүнгөндөн экенсиң, ай кашкадың арыбак жеңилгенден экенсиң, ааламга койгон орнотуп түркүк Манас экенсиң, асманды бербей элеген бүркүт Манас экенсиң, 18 000 ааламды айдап жүрүп бул күндө буйулган Манас экенсиң, ак маралды кубалап уйгулган Манас экенсиң, ааламдан адам жыйылса, аламын деп чыгынса, өзүңө алы келбес деп, өштөрүп өштөшүп душман жеңбес деп, адам уулу болгондон ата келечектен өткөндө өзүңө болбос теңдеш деп ошондо бириги периштелер бугунда таазим кылып тур деме, тайынып кебиң ур деме, азыркысың кабылан жер үстүнөн адамды жое турган болгондо, жексен кылып жезилдик кое турган болгондо, айландың сен Айкүлшер, ошондон урабаган коргонго, аны ошентип адамдын сообуна калып турасың, азыркысын перинин жообуна калып турасың, аландыктан өзүңө жайылып турат курлачым, айтайын кептин ырасын, Жараткандын өзүнүн батасы сага тийсин деп, аты Кызыр өзүңө жолдош болуп жүрсүн деп, Жараткан сени сүйсүн деп, азыркысын бириги аяламдан өзүңдөй баатыр чыкпайт экен деп, айтайын муну бекемдеп, ата периштенин батасы Жаратканга жетер деп, жадымдан айтам бекемдеп, атаң укумуңдан тукуму унутпастан өзүңдү Айкөл Манас сүйсүн деп, аңгемелеп жүрсүн деп, жоругуңдун ар качан жөрөктөп айтып жүрсүн деп, жолборсун Манас өзүңдү жомоктоп айтып жүрсүн деп, кыямат кайым болгончо кыргыз журтуң ошондо жер жүзүнөн ар качан жексен болуп кетпесин, ата жетим Манас кабылан урпагың мунун эстесин, кыямат кайым болгуча кыргыз уулу дүйнөдөн ошо жоюлбай гана турган болсун деп, кыранга журтуң консун деп, кыйрашканын сойсун деп, атадан бала мурастап атыңдың айтып жүрсүн деп, аңгемеге кирсин деп, баласынан баласы улаштырып берсин деп, атасына баласы мурас кылып берсин деп, касиеттүү боюна кубат кылып берсин деп, атага ошондой калкына мурат кылып берсин деп, нал ошондо береги аталардын тайынган сыйы болуп жүрсүн деп, айтылып ооздон бүтпөгөн ыры болуп жүрсүн деп, абал кылар билбеген аныгында ким деген сыры болуп жүрсүн деп, омийин деп кол жайып, ободогу перилер ойлонсоң кызык көрүнөр, көктүн бетин бул күндө бербей элеп калыптыр, көрсөң кызык тамаша, ошо күндө салыптыр жер бетине бул күндө батпай турган кез экен, ал куусун Манас баатырга таппай турган кез экен, башчысы мынтип. Бүгүн да батасын берип турганда, баалуу кебин урганда, омийин деп кол жайып барып ата бердеми. Ошондогу мусапыр карып ата бердеми, адам айбар калбастан жамып ата бердеми. Аны ошондо чөп жары дагы бата бердеми. Жандунун баары бул күндө батага минтип кириптир, бата кылып ийиптир. Дал ошондон береги жолборстун Манас жомогу унутулбас болуптур, уңгулуң ойго конуптур. Дал ошондон береги урпактары Манасты унутпай айтып жүрүптүр, улугум Манас баатыр деп улуктай айтып жүрүптүр. Улуу жолго момунтип ушундан кийин кириптир. Аларды таштай салалы, азыркысын, агайын, айланыш жолго салалы. Андан кийин эмне болду, эми аныктап гана кабар алалы. Жетигиң Манас кабылан жезилик журутун сойгон соң, жексен кылып болгон соң, азыркысын андагы алыскы жакын тууганга агайын тууган болгон соң, көкүрөк тие достошуп, убагы келип калды деп, ошондон кийин коштошуп, алыс калды жерим деп, ак калпак кыргыз элим деп, азыркысын ардагы арыстан Манас баатырдай орнотуп койгон салмагы улакка кеткен экен деп, оюна салып бекемдеп, орошан журтка душманым олугуп чыкса нетер деп ойлобосом, журтума ойрон чындап жетер деп, аны ошонун ойлонуп, ашыгып жолго салдыми. Арыстандар момунтип шашылып жолго салдыми. Желпиништин журтунан коштошуп жолго салдыми. Баягы кары адамга достошуп жолго салдыми. Баатырлардын баарысы топтошуп жолго салдыми. Кырандыгы билинип, 40 чоро жүрдү сүйүнүп, камылдыгы билинип, касташкан жандан түңүлүп, калганы жол жүрдү сүйүнүп, ат атына минишип, арбытып жолго киришип, периден бата алдык деп, батасын кандык деп, карыдан батаң алдык деп, кадиксиз жолго салдык деп, кагышып калган душмандын катыгын колго бердик деп, кармаш кылып көрдүк деп, калаба салып өттүк деп, канын жерге төктүк деп, катары менен жүрүшүп, калбай жолго киришип, алыскы жолго салышып, ала туз кайда деп, айланып жолго салышып, антип жөнөп калышып, азыркысын Манастын айтканы менен булушуп, арманын минтип жоюшуп, ара жолго конушуп, мылтыгын бетке алышып, мыктысы жолго салышып. Жаасын колго алышып, жайлы жолго салышып, ара жолго барганда, арага түнөп калганда, ушу не кыларын бул күндө билбей келген эрендер, эригип жаткан берендер, эмне жумуш кылсак деп зеригип баскан берендер, ак бараң мылтык сунгандар, аңгемеге туңгандар, көк бараң мылтык сунгандар, көп кызыкка туңгандар, аңга атканын оңго тургузган, ажалга жүзүн бургузган, мергендери бөлүнүп, беленденип көрүнүп, тоого чыгып алышып, топ кызыкка канышып, кыранга чыгып алышып, кызыкка минтип канышып, туу текеден атышып, кызыкка минтип батышып, эчкиден тандап атышып, эрмекке минтип батышып, ак шумкардын томого чыпырып алып, асманга учуруп карап жатканда, туудакка кабат тийди эле, топтобу менен бириги топтоп алып жүрдү эле. Аны көрүп макташып, мактоо кебин айтышып, андан кийин бириги эс алышып, андан соң кайра жолго салып кайтышып, жомогунан да айтышып, ыр ырчыга, ыр жагынан курчуна, көргөн менен билгениң, көңүлүңө түйгөнүң, азыр ырдап айтып турчу деп, ар сырттаныңдын келбетин сындап айтып турчу деп, жалган эмес, ушуну чындап айтып турчу деп, мына ошондо береги көпчүлүк кебин салышып, көпчүлүк каалап калышып, ырыстык кыргыз ырчысы, ыр жагынан курчушу, ырыстуу Манас сөздөрүн ошондон ыр менен гана айтып турчусу. Ырамандын ырчулу, төбөсүң ачык 40 мууну, төбөсү бапик 40 мууну, Төрө Манас баатырды түптөп мактап ал дейми, төкмөлүк кебин сал дейми. Дал ошондо бириги жамгырдай кылып ырчыңыз төгүп айтып тур деме, жараткандын жазмышка көнүп айтып тур деми, жакшылыкаң ырчыңыз жегелип айтып тур деми, жазгы кардай жөн эле ирип айтып тур деме, коргошундай көлкүлдөп балкып айтып тур деме, деңиздей болуп түбү жок ата чалкып айтып тур деме, таңдайынан балы шаңшып айтып тур деме, Кабылан Манас төрөм деп кагышып калган душмандан кайдан болдуң төмөн деп, көк жал Манас өзүңдү өзгөчө өйдө көрөм деп, кагышканын жуткан эр, кармашканын туткан эр, тилегени келген эр, тиктегени өлгөн эр, тилегин кудай берген эр, ар качандан бир качан кашына чоро жыйган эр, камылганы кылган эр, ата 40 чорону 40 жерден жыйган Манас экен деп, кызматы минтип биздерге кылган Манас экен деп, айланайын агайын, айтыдың айтып калайын, аңгемени табайын, айтпай кантип калайын? Атсыз келдиң бир чоро, атсыз келген чорого ар караяк жез билек, ат мыктысын мингизди. Арыстан Манас кабылан, Айкөлдүгүн билгизди. Тонсуз келдиң бир чоро, тонсуз келген чорого жакасың алтын, жеңи жез, кошпадан торгой көз. Торгой көзү кыбырап, тоок көзү жыбырап, ок өтпөс тонду кийгизди. Ойон Манас ошондой камбылдыгын билгизди. Үйсүз келдиң бир чоро, үйсүз келген чорого саңгазынан ак ордо, ак ордого киргизди. Арыстан Манас кабылдан андай сыйын билгизди. Ата жайдак келген чорого атты тандап мингизди.